Пасхадан 6 күн озо Иисус бойи тиргискен Лазар жаткан Вифания деп журтка келди. Анда ого күндү күрө эттилер. Марфа олорду күндүлөгөн. Лазар дезе онула кожо кыйын отургандардын бир үзү болгон. Мария Нарттейтен үзүмнүн боюнан белетилген баалуучулу 1 фунт май алала, Иисустун будун майлап, боюнун чачыла онун будун арчып ийди. Майдын жараш жыды үйдүн ичине доло берди. Айдар да онун үрөнчүктөрүнүн бирүсү, аны садатан Симон уулу Иуда Искариот айтты. Бу майды 300 динарийга садала, түрөңүлөргө неүлөп бербес? Мунайда ол түрөңү улуска килеп эмес, бою урчу үчүн айткан. Ол текши кайырчагашты жүрүп, ого салган акчадан боюна алып туратан. Ого тийбе. Ол бу майды мүмкүндүк өтүрөр күнгө чеберлер учурлу болгон. Деп Иисус каруу жандырды. Түрөңүлөр силерле кожо жаантайын болор. Мен дезе силерле кожо жаантайын болбосун. Көп иудейлер Иисусты анда деп угала, жаңы сого болуп эмес, же ол тиргискен Лазарды да көрөргө келдилер. Улуу абыстар Лазарды да үлтүрөргө жөптөшүп алдылар. Эни үчүн десе, ого болуп иудейлердин көбүсү келе эле Иисуска бүтүп тургандар. Эртезинде байрамга келген көп улус Иисус Иерусалимге келип жатканын угала, пальма агачтын бүрлерин тутунганча ого утхуй чыгып кыйгырышып турдулар. Осанна! Айраханын адынан келип жатканы Израиль гааны алкыштуу. Иисус тезе колун эштек табала ого минди. Бичилген эле Коркуба Сион кызы. Бат сенин гаанын колун эштеке минип сеге келип жат. Онун үрөнчүктөрү муну озо баштап оңдобогон. Же Иисус макталарда анайда ол керегинде бичилгенин эле ого анайда эткендерин эске алганда. Ол Лазарды сөөк салар жерден кычырып, тиргизип алган деп, онула кожо болгон улус керелеп айтып жүргөн. Онун да үчүн ону улус уткуп чыккан. Бу кайхалды эткени ол деп олор уккандар. Фарисейлер дезе бойлору ортодо эрмектешти. Мени да эдип албай жатканыңарды көрүп тургарбы? Элдин ончосу онун кийдинен барып жетип жаткан.